Айтулуу Каркыра жайлоосунда султандын тукумунан чыккан, таза кийинип, белине күмүш кемер курчанып жүргөн казактын Чакырбай чечени ортого чыгып сөз баштады. Сөздү сөз келгенде айтпаса, сөздүн атасы өлөт. Турмуш тутанган куурай, өмүр өчкөн от, кыял кармалбаган куш, айтылган сөз атылган ок. Бу дүйнөдөн аккан суудай, айкаштагы чуудай, төгүлгөн кумдай баардыгы өтөр. Бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат. Осмо кетет, каш калат, оомат кетет, баш калат. Учкан камгактай, уюлгуган куюндай агып жоголуп турат. Биз отурган журтта кимдер келип, кимдер кетпеди. Жараткандан үчөө гана өлбөйт. Калдайган кара жер өлбөйт, аскасы бийик тоо өлбөйт, агыны катуу суу өлбөйт. Калганы бүгүн бар да, эртең жок. Сүйлөп отур, кыргызым. Анда кыргыздан чыккан Токторбай чечен: «Айтканыңда калет жок, уккан улама, көргөн көсөм. Сөздүн маңызын түшүнүп, нугун билбесе, акыл чечен кайдан чыгат? Сөзгө жараша сөз айтып, адамды таң калтырбаса, тил чечени кайдан чыгат? Адам өсүп өнүгүп турбаса, карылык кайдан чыгат? 15 жашта жарга ойногон улактайсың, 25те оргуштаган булактайсың, 30да октос берген кабыландай, 40ыңда кындан суурулган кылычтай, 50дө адырда качкан аркардайсың. 60 жаш аксатат, 70 желенин башы, жердин ташы, карынын жашы, балээнин башы. 80де сенек болдуң, кимге керек болдуң? 90 тоголонгон жаш, өмүргө келген азап. Айткан сөздөн кем болдуң, өлүү менен тең болдуң, өлбөгөндө не болдуң? Өлбөгөн үчөө дейсиң, кар алдында калганы кара жердин өлгөнү эмне? Аяктай муздун басканы алтын булактын өлгөнү эмне? Ала булут чалганы аскар тоонун өлгөнү эмне?» деп жооп берип туруп кеткен экен Токторбай чечен. Сөздүн күчүн бил, сөздүн тереңин тааны, сөздү таасирлүү сүйлө, сөз таап сүйлө. Эгер адам мааниси сөздү көп сүйлөсө, ал тайыз адам. Жер суусаганда жаанды кандай күтсө, так ошондой силердин сөзүңөрдү күткөн адамдар көп болсун. Жаан жааган сайын жер кандай тириленип көгөрсө, силер сөз сүйлөгөн сайын адамдар үмүт байлап, аларга акыл орносун. Карыларыбыз нускалуу болсун, байбичелерибиз берекелүү болсун, келин кыздарыбыз уяттуу болсун, уулдарыбыз ыймандуу болсун, акимдерибиз адилеттүү болсун.